Идрис Айтбаев, «Достун түрлөрү». Досторго белек кылам. Дос болуш үчүн жашыңдын тең болушу шарт эмес. Достор бар, дооруңду сүрө турган, достор бар, үстүңдөн күлө турган. Достор бар, ооруңду сезип турат, достор бар, бооруңду эзип турат. Достор бар, баткактан сууруп чыгат, достор бар, башыңды кууруп чыгат. Достор бар, көңүлүң ачып кетет, достор бар, кайгырсаң качып кетет. Достор бар, алыстап кеткиң келбейт, достор бар, кыйналсаң эч ким келбейт. Достор бар, туугандан артыгыраак, достор бар, душмандан тантыгыраак. Достор бар, ишиңе жарап турат, достор бар, акчаңды карап турат. Достор бар, кейишке сала турган, достор бар, бейишке бара турган.